общий жалпы штат канча? Канча киши бир күндө? Бизде жалпы 98. 98. 98. Бүгүн күндө 92 адам иштейт. Бүгүнкү күндө жумушка чыккан канча киши? Китип айсу, жерден алып атам. Мол жерлер, мол жерлерге алып суу пуу чачып кандай ушуну иштечи. Мына жерде сонун жумуш Lyon, biz gelişimsizden gelişimle tanıştık. Peki bu yerde Baburlu müzeydi şu milletiniz kimdi? Emniyetin karaysı bu yerde. Bu şu yerden bu gelgen adamları girildi. Kulak. Girip çıkıyoruz. Anne siz tek şeref bir diyorum. Normal o işçilerin temperamı mesin. Yumuşlar ne? Yumuşlar. Bunlar diye kol koyup. Mesin. İşçiler, gelgen adamlar. İşçiler, yumuşlar. Кайсы? Мунтаты да? Не, бүгүн ушунча эле киши жумушта отурабы? 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20. Коллек. Бир күндө канча киши эмнеге келет? Мен жумушка чыгам. Бир күндө. Жалпы штат канча общий, жалпы штат канча, канча киши бир күндө? Бизде жалпы 98. 98. 98. Бүгүн күндө 92 адам иштейт. Бүгүнкү күндө жумушка чыккан канча киши? Бүгүнкү күндө жумушка чыккан ал мынау келгендер койлот. Мунун ичине чарба бөлүм койбойт, тоо койбойт. Эмнеге койбойт? Алар эми тоодо да. Бул жерге келген канча киши бар? Бул жерге кирген адамдар. Бул жерге мына ушул жерде иштеген, ушул жерде иштеген. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 эле киши бар бул жерде азыр. Азыр тиги мен Алмазды эмне деп койгонле болсо биз азыр келдик тоодан түштүк. Немеден бар? Дагы баягы мемеге чыгып кеткендер бар да. 30 30 кадам бар. Мүмкүн музей бар, штаттык. Өзгөн бар, штаттык. Ноокат бар, штаттык бирдик бар да азыр туурабы? Бат чыгыңыз. Чыгарыңыздар сейчас бүлү. Канча киши? Мына 21 эле киши министрлөт. Бул 10 11 12 се выходные бар. Ким бар? 13-ндө Ораз 13 чакырып 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 Bunlar abi gelin soğuda yakışıyor. Ne oldu? Yergeşeke. Yergeşeke. Yergeşeke çarba bölme. Çarba bölme. Kaçıyor da şey. Geldiler bu sözü daha iki işte ettim. Bu sözlerden gelip birinci, birinci degen çarba mes kim olsa da Жетекчи болсо да ушул жерге келип биринчи көрөт, колду коёт, одан өтөт, анан кийин тоого чыгып турабы? Жок, жок. Жок, жок, жок. Жок, тоо өзүнчө. Мына жердегилерди айтып отурам. Жок, мына жерде жетекчилер да мына 1, 2, 3, 4 киши кол койбой турат. Эмне? Ким буларга эме берген? Мисалы үчүн бул жерде мен. Мына мен турам, мен. Эртең менен биздин министрдин финансовый директору келди, ошо менен аэропорттон алар менен жолугуп, Шамиева деген Шамиева деген эмне кол? Шамиева. Кайсы? Шамшиев. Шамшиев. Айбек. Айбек уруксат сурап бул бала сорып Бишкекке кетти. Мамат Кадыров эмнеге кол койду? Эргеш ака чарба бөлүм ишер жүрүп деп эмне кол койгон эмес? Жумабаева эмнеге кол койду? Адамдын жагында. Полицияга барам деп кетти окшойт ба?
Bular emne bir. Bular bazar